Сен білесің бе, эмнен издесең ошоны табасың. Мен ушу бир улуттун өкүлү бир улутка үйлөнөт да, үйлөнгөндө мисалы мен Японияда жүргөндө япон кызга үйлөнгөндөрдүн баардыгы эле бактысыз болчу да. Айтчу, булардын тигинде мындай эмоция деген жок, жылуу сөздү билбейт, эркелегенди билбейт, бала кезинде апасы төпөптүр, атасы төпөптүр депчи. Анан бүт эле арыздан өрөт эле, анан бир гана түрк бала бир жолу айтып калды: жок, адамда эмнен издесең ошону табасың, булардын да жакшы жактары аябай көп деп. Ушул сөз мага абдан жаккан да. Азыр экөөбүздү көрүп отургандар бизден эмнени издесе ошону табат. Анткени биз кемчиликтүү адамбыз. Сөздөн кетип калышы мүмкүн, көздөн кетип калышы мүмкүн, мамиледен кетип калышы мүмкүн, кээде кыймыл аракеттен кетип калышы мүмкүн. Ошон үчүн жакшылык издеген адам жакшылык табат. Жакшылык деген жакшы да. Анан бир нерсе бар да, ким эгерде кемчилик издесе, бирөөнүн кемчилигин тапса, Аллах Таала дагы анын пардасын көтөрүп туруп, кемчилигин башка бирөөгө көрсөтүп коет. Ушуну унутпайлы. Анткени адилеттүүлүк деген ошол да. Бул бир. Экинчиден, мына адет дегенде биз бир чоң тема, бул океан тематика. Океан эмнеден курулат? Деңиздерден Тамчыдан. курулат. Деңиздер болсо көлдөрдөн, анан дарыялардан, тамчылардан. Ошол сыяктуу адеттин бөлүк бөлүктөрү бар. Тамак ичкендин өзүнүн адеби бар, саламдашкандын өзүнүн адеби бар. Ата менен болгон мамиленин, апа менен болгон мамиленин, кесиптеш менен, аял менен эркектин ортосундагы мамиленин, ошол эле жараткынга кылган мамиленин, пайгамбарга кылган мамиленин, илимге, билимге болгон, устатка болгон мамиленин. Азыр дагы бир чоң маселе бар. Ушул адеп жатында тил адеби. Ушул тил адебин аябай үйрөнүш керек болуп атат да. Бул боюнча уруксат берсеңер, бир мүмкүнчүлүк болсо, өзүнчө бир тема кылып чыгып сүйлөп берейин. Анткени ушундан мен тапкан эле бир, азыр айтайынбы, тактаным. Тил адеби боюнча мен бир 17, 18 пункттан турган даярдыгым бар эле да. Анан кыска нуска айтканда, сенин тилиңден бирөө пайда көрсүн, зыян көрбөсүн. Пайгамбар алейхиссалам бирөөгө кемчилдигин айтканда, эй сен деп айткан эмес, жалпы адамдар отурганда жалпы сына кешели кылып эле айтып койгон. Анткени адамдын ызаты, аброю аябай кымбат. Жаш баланын эле кемчилдигин айтсаң ыйлап жиберет. Ал айтат, эмнеге ыйладың десе, туура сиз айтканыңыз туура, бирок элдин көзүнчө айтып койдуңуз дейт. Көрдүңүзбү? Качан насаат болот, качан жалгыз отургузуп алып жумшак айтканда, элдин көзүнчө айтканда бул айыбын ачкандык менен барабар. Ошон үчүн отуруп алып туруп бакылдуу болуп, адам качан күнөө кылат, качан эч ким көрбөй атат, билбей атат дегенде да, ошол фейсбукта отурабыз, соц тармактарда отуруп алып туруп тигил жазып аткандар эч ким көрбөйт, билбейт деген пикирде болгондор бар. Бул бир. Экинчиден кайтпайт деп ойлоп атат да. Бирок билесиз да, канча адамдын жүрөгүн оорутуп атат. Балким сиз туура эмес түшүнүп калдыңыз, балким акысына кирип калдыңыз. Бир сөз менен айтканда, анын күнөөсүн алып тобуңузду берип атасыз да. Ошон үчүн залкар адамдардын бирөөсү, бирөөлөр айтат бул имам Шафи дейт, бирөөлөр Ибрахим Атхам дейт, бирөөлөрү биздин Абу Ханифа дейт. Ким эгерде жамандаса, сүйүнүп белек берчү экен. Анткени бул сообун мага берди, менин күнөөмдү алып атат, жок дегенде ушинтип белек берип ыраазылыгымды билдирип коеюн деген экен да. Ошон үчүн эмне кылыңыздар? Эгер ушундай жамандагыңыздар келсе, атаңыздар менен апаңыздар жамандагыз. Атамбаевди эмес, Текебаевди эмес, Жээнбековду эмес, же ошол соц тармакта чыккандарды эмес, кечеги Чубак дегенди эмес. Анткени акыретте сообуңду алса дагы атаң менен апаң алсын. Көрдүңүз, ушундай бир ойлонуш керек болуп атат да. Ошон үчүн бул абдан маанилүү нерсе, тилди тыялы. Адам бир сөз менен чыгыш менен батыш аралыгында бир тозоктун чогортусуна түшүп кетиши мүмкүн экен. Тилде кечээ айтып атпайбы, тилде сөөк жок, сөз акысыз. Эгерде сөздү сатып алган экөөбүз мындай ымдашып отурмакпыз, сөздү кетирбейли депчи. Ошон үчүн сөз бул жөн эле баягы ысырап кыла турган нерсе эмес, ойлонуп сүйлөш керек, өтө маанилүү.